Эми мен амандашып алайын ак калпак кыргыз эл менен. Бишкектей көрүп, Нарынды костюм-шым менен келди элем. Тоңуп калдым эшикте, билесиңби эмнеден? Булар мени күйөө бала деп коюп, же келсем ысык чайын бербеген. Ооба, күйөө балалык уш экен, элге айтам алгач термеден. А бирок калкым жылыдым ой, залда силер бир бергени дем менен. Нарыным менин, Нарыным, бу Нарын менин кайыным. Айтпасам делең ал жактын билесиңер да дайынын. Байырлап калган убагым тетиги Миң Булак деген айылын. Себеби кумир туттук бир кезден, ашыралың эстебес Тууганбай менен Замирбек, кыргыздын залкар шайырын. Аларды илгери карасам, ак сакалы ашыкем, ал акындардын башы экен. Ат башыга барыптыр. Наэля деген апаны ат башыдан табыптыр. Ат башыдан алган үчүн акын болуп калыптыр. Артынан Ашкемдин жолун жолдоптур, акын болууну ойлоптур, эстекем алып саяктан ада жумгалдыктарды колдоптур. Артынан чыгып Тууганбай Нарындан албай койсом, албетте болмок эле деп буугандай. Ал дагы алып жумгалдан арыштаптыр буудандай. Көрсө, Нарындын касиети бар окшойт. Нарындан алгандардын бүт айтар сөзү шар окшойт. Андан кийин Замикем, азыркынын залкары. Ак талаадан жубайы, аны да кошуп айталы. Андан кийин Абдылда Нуралынын уулу экен. Анын да кайын журту айтылуу жумгал туур экен. Андан кийин Элмирбек Токтогулдук менмин деп, ал дагы алып жумгалдан акын болуп келдим деп. Андан кийин Жеңишбек, ал или боюн тегиздеп, ал дагы алган жумгалдан Таластан ала коем деп, жалгыз Амантай акын кургалган. Ошону карап ойлондум. Ары бери толгондум. Көп ойлонуп олтуруп, акыры Нарынга күйөө болгонмун. Бирок ошол аксакалдар кеп айткан. Билесиңерби мен айткан? Нарындан алсаң жубайды, эт, май, сүт деген аябай көп келип турат деп айткан. Чын элең айтканындай жол болду, мага абдан оң болду. Биз үйлөнгөндөн кийин 3 жылы эт, май мол болду. Бирок 3 жылдан кийин 9 жыл болдуң, ойлосом, 6 жыл эт, май келе элек. Чё-то кризис болуп жатабы, нарындыктар бере элек. Дейин десем, мал толо, жол жээгин жүрөт тебелеп. Керегем сага кеп айтам, келиним, сен ук кечеле. Ушу жерден ырдасам, кайынатам тарапка жетип калар тез эле. Бирок айтчу кептиң айтайын келген соң ушул кечеге. Силерди бир аз күлсүн деп, эстеп айтып жүрсүн деп, эртеден бери тамаша ыр менен айттым түркүн кеп. Мынабы жерде карачы, аксакал бар, карылар, апаларым дагы бар, айланайын улуулар, эсен болсун жаныңар. Анан дагы өзгөчө айтышка келген кызыгып жаш балдардын баары бар. Ушундай жаштар эгерден өнөргө жатса кызыгып, өзү жакшы эмеспи? Атайын келген топтолуп, кези жакшы эмеспи? Болбосо билесиңер баарыңар, биягың деле саясат, тиягың деле саясат. Саясат деген сасык иш, ага кирген адам адашат. Бешикте жаткан бала да тура калып, тим эле саясатты талашат. Анын үстүндө шайлоо жакындаганга баары эле келип, силерге жакын болуп баратат. А бирок биздин акындар сагындык ушул элди деп, эл менен барып жолугушуп, ырдашуу маал келди деп, күндүн суугуна карабай, элдин ичин аралай атайын келип бу жерге. Мына бу биздин шакирттер бүгүн концерт курат силерге. Биринчи жолу жаштардыкы Нарында жатат башталып. Мындан ары жети облуска жетсе дейбиз аттанып. Анткени Нарын деген кандай жер, Нарын деген балдай жер, таланттуулары көп чыккан. Ойлосом, ааламдан астырандай жер. Карап карап олтурсам, улуусу сенсиң, Нарыным. Арчалары келишкен, сулуусу сенсиң, Нарыным. Абасы суук болсо да, бар пейили конокко жылуусу сенсиң, Нарыным. Кыргыздан ар бир үйдөгү жарыктын башаты сенсиң, Нарыным. Арыстанбекке окшогон акындардын эң улук атасы сенсиң, Нарыным. Айтып бүтөң албаймын, накасы сенсиң, Нарыным. Кыскасы, Бишкекте конок жыш болдуң, абасы дагы ыңыш болду. Жети облустун ичинен тазасы сенсиң, Нарыным. Эми Нарынга келип, бу жерге бакылдадык силерге. Анда эмесең, аталар, айланайын апалар, мынабу жапжаш балдарга берилсин аппак батаңар. Силердей болгон ата эне күмүштөн каккан така бар. Күмүштөн така каксаңар, бул балдар эмнеден такалар? Акын деген уш экен, эмнени көрсөң, ошону төгүп ырдайт акындар. Көкүрөктөгү көз менен көрүп ырдайт акындар. Карапайым калкка пейилин берип ырдайт акындар. Эл кол чаап сүрөсө, эрип ырдайт акындар. Өзгөчөң элди жеген чоңдорун сөгүп ырдайт акындар. Ошон үчүн силерге ушул акындардын устаты катарың айта кетер акын бар. 1,5 миллиард Кытайдан бир дагы төкмө чыга элек. Төбөлдөр чыккан орустун төкмөсүн эч ким уга элек. Кыргыздыкындай төкмөнү дүйнөдөн эч ким тууа элек. Бул өнөрдүн, ойлосо, кыргызда гана бар экен. Таланттууларды сыйлаган кыргыздар улуу жан экен. Өнөр сүйгөн кыргыздын баарынын болсун жан эсен. Жашы менен кошулуп, карынын болсун жан эсен. Кара торуң аралаш сарынын болсун жан эсен. Силердей элге ырдаган биздей аалынын болсун жан эсен. Жакшылыктар буйруса, улана берсин дагы чен. Негизи чуркаш үчүн алыска аргымакка тер керек, учуш үчүн алыска ак шумкарга жем керек, ырдаш үчүн намыскан акындарга дем керек. Демди болсо эл берет, аландыктан кол чаап олтуруш керек эл демек. Мынабы турган жаш балдар, айрымдары сахнага биринчи чыгып жаткандар. Ушулар куйруктарыбыз жалдарда, кулундарда, тайларда Жеңишбек менен Амантай залкарлардын артынан ээрчип жаткан балдарда. Демек, силердей элге ырдабай, булар да калбашы керек арманда. Булакты көрсөң, көзүн ач, кошулсун улуу дайрага. Акынды көрсөң, сөзүн ач, өнөрүн уксун айлана. Демек, ушунчаң элдер топтолуп, жаш акындарга дем берип келиптир да жай гана. Анда эмесе, ул балдар Нарын дайра сыяктуу агып турсун деп тилейм. Көпчүлүк эл дем берип, алаканын кысытып чабып турсун деп тилейм. Асыл сөздүү бул балдар табылып турсун деп тилейм. Ырдаган сайын жүрөгү жалындасын деп тилейм. Кызыл тилиң эч качан жаңылбасын деп тилейм. Кубанып келгенден кийин, албетте, кубанычтарды көп тилейм. Негизиң ааламга нурун таратып, атышың үчүн ак таңдын миллиондогон жылдызы өчүшү керек асмандын. Болбосо мөмөлөрүн ийилтип, бүрдөшүң үчүн шактардын быжыраган кооз гүлдөр солушу керек бактардын. Дал ошонун сыңары ыймандуу жана билимдүү өсүшүң үчүн жаштардын анча мынча карасы агарыш керек чачтардын. Азыр дагы карачың, ушул балдар өссөң экен деп бир аз чач агартып жатканмын. Аалың устат кел деди, элдин алдында ырдайбыз, башын ачып бер деди. Атайын бизди чакырса, үйдө кантип жатабыз? Кой деп коюп зуулдап, силердей элге басабыз. Келгенден соң силерге ырырдап берип берди. Мына көңүлдөн ачып жатабыз, сагынып калдык силерди. Айланып мына карачы, Кудай көрсөттү бизге бу жерде. Көптөн бери ырдабай, ырас, биз сагыныппыз бул элди. Анда эмесе келгендер, ак батасын бергендер, баарыңарга ийгилик, жашыңар менен кошулуп каарыңарга ийгилик. Мына орто жерди карасам, ойлонуп кетип баратам. Кара кылды как жарган, калыстыктың аткарган, ар бириси кыргызда эмгеги менен макталган. Ушундай калыстардын алдында ырдабай калыш нактарман. Ушундай калыстар келди бу жерде, калыстык иштин аткарган. Биз дагы рахмат дейбиз силерге. Эми айланайын, жаш балдар, азыр чыгып бул жерде жарышабыз деп жаткандар, силердин күмүштөн болсун такаңар, кундуздан болсун жакаңар, кабыл болсун бүгүнкү калкыңдан алчу батаңар. Алдыңар ачык жол болсун, оюңар тунук ой болсун, силердин жүргөн жериңер майрам, күлкү, той болсун, ойлогон каалоо тилегиңерде береке, ийгилик мол болсун. Жаш балдарга ийгилик, кулун тайлар жүгүрсүн, кубанып элдер сүйүнсүн. Үнүңөр мына силердин ак калпак элге угулсун. Жалгандың айтпай, буйруса, чындыктың айтып төккүлө. Алакандай мына бул кыргыздың айтып төккүлө. Ар кимдин кийимин ардабай, турмуштуң айтып төккүлө. Болбосо кыргыздын келип гендерин кытайдын далай элдери касканын ырдап төккүлө. Эй, өзүбүздүкүн кыйратып жапканын ырдап төккүлө. Кыргыздын эли кыйналып жатканын ырдап төккүлө. Мөңгүлөрүбүз чет элге акканын ырдап төккүлө. Төккүлө дагы төккүлө, ой, баарын төгүп таштап коюп, элдин батасын алып кеткиле. Ал эми силерге айтарым, мына бу элдин кол чабуусу силерге кубат, дем болсун, а силердин айтканыңар ак калпак элге эм болсун. Келечегиңер силердин трассадай кең болсун, тапканыңар буйруса адал ырыскы жем болсун, ырыскыңар үйүңөргө агылып келчү сел болсун. Ар бириңең амандык, эч болбосун жамандык. Мындан аркы бактыңар Ала Тоо менен тең болсун. Чоң рахмат, Аалы Куткучев агабыз.